Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабактын темасы чыгыш жер ортолук деңизи. Сабактын планы: Палестина, Финикия жана Сирия калкы, алардын кесиби, шаарлардын гүлдөп өнүгүшү. Палестина, Финикия, Сириядагы элдердин диний ишенимдери. Эң байыркы алфавиттин келип чыгышы. Палестинада ултурукташкан байыркы семит уруулары хананейлер болгон. Библияда бул өлкө Ханаан деп эскерилет. Палестина калкынын кесиби: майда малды, кой менен узун мүйүздүү эчкини багышкан. Кол өнөрчүлүк өнүккөн. Чоподон идиш жасоо өнүгүп, көркөмдөө, кооздоо ыгы менен айырмаланган. Биздин заманга чейинки 12-11 кылымдарга таандык Жерар, Бет-Шан, Гевер шаарларынан темир буюмдары табылган. Ал эми Финикия менен Сириянын аймагы дыйканчылыкка ыңгайсыз болгон. Орон өрөөнүндө жашагандар дыйканчылык менен кесиптенишкен. Сирия менен Финикияда кол өнөрчүлүк жакшы өнүккөн. Финикиялыктардын кесиби көчмөн турмушта жашап, малчылык менен кесиптенишкен. Финикия. Египеттиктер финикиялыктарды биздин заманга чейинки 2-миңжылдыкта Фенеху деп аташкан. Биздин заманга чейинки 1-миңжылдыкта жер ортолук деңизинин чыгышындагы калкты финикийлер деп атай башташкан. Дал ушул жерде биздин заманга чейинки 10-кылымда борбору Сидон жана Тир болгон Финикия мамлекети түзүлгөн. Металлургия чоң мааниге ээ болгон. Металлдарды бекем курал жабдыктарды даярдоого пайдаланышкан. Финикиянын жана Сириянын айрым жерлеринен жез жана күмүш кендери чыккан. Ливан тоолорунда жеңил ээрүүчү темирдин кендери болгон. Айыл чарбасынын жогорку жетишкендиктери, кол өнөрчүлүктүн гүлдөшү жана табигый ыңгайлуу шарттардын болушу Финикиядагы жана Сириядагы сооданын өнүгүшүнө өбөлгө болгон. Финикиялык шаарлар алдыңкы Азиянын жер ортолук деңизинин бассейни, Африка жана Араб өлкөлөрү менен байланыштыруучу 9 жолдун тоомунда жайгашкан. Бул жерлерде суу жолдору да, кургактагы жолдор да соодага жакшы шарт түзүлгөн. Финикияда деңиз соодасы гүлдөп өнүккөн. Египеттиктер Финикиядан зайтун майын жана карагайды эле ташып кетпестен, мал, эгин, кездеме, бал, коло, косметикалык жана медициналык каражаттарды алып келип турушкан. Финикиянын экономикасында карагай соодасы айрыкча мааниге ээ болгон. Ливан жана Антиливан тоолорундагы жыш токойлордо өскөн баалуу карагайлар Египетке жана Месопотамияга жөнөтүлүп турган. Египеттик папирустардын биринде Финикияда тоолор курулушка жарактуу көк тиреген эмендер жана кедрлер өскөн токойлор менен жыш капталган деп жазылган. Финикийлер деп аталышынын себеби египеттиктердин кеме куруучу дегенди билдирген Фенеху деген сөзүнөн келип чыгышы мүмкүн. Себеби финикийликтер алгачкылардан болуп деңизге кеме куруп чыга башташкан. Байыркы Финикияда бир канча чоң шаарлар пайда болгон жана ар бир шаардын өзүнүн өзгөчөлүктөрү болгон. Мисалга алсак, Тир шаарында соода сатык, кол өнөрчүлүк жакшы өнүккөн. Ал эми Библ шаарында алфавит пайда болгон. Сидон шаарында Астарт храмы курулган. Ал эми Угарит шаарынын ыңгайлуу шарты шаардын чарбасынын, соодасынын, маданиятынын өнүгүшүнө өбөлгө түзгөн. Биздин заманга чейинки 2-миңжылдыкта Рас Шамра шаарында жүргүзүлгөн археологиялык казууларда 29 белгиден турган шына жазуусу менен жазылган финикиялык ар кандай мифтер, диний тексттер табылган. Финикиялыктардын дининин өзгөчөлүгү алар адамдарды, ал тургай балдарды да курмандыкка чалышкан. Тир жана Сидон шаарлары узак мезгилдер бою ассириялыктарга каршылык көрсөтүп турушкан. Биздин заманга чейинки 6-кылымда Ассирия падышасы Асархадондун убагында Финикия баш ийдирилип, Ассириянын курамына киргизилген.
Биздин заманга чейинки 9-кылымда финикиялык алфавит пайда болгон. Анын негизинде грек алфавити келип чыккан. Бүгүнкү тема боюнча суроолор. Байыркы палестиналыктардын негизги кесиптери кандай болгон? Чыгыш Жер ортолук деңиз жээктегиндеги байыркы шаарларды атагыла. Байыркы Палестинадагы, Финикиядагы жана Сириядагы элдердин диний ишенимдери кандай болгон? Эң байыркы алфавит качан, кайда жана кандайча пайда болгон?